Көпүрө чыгып келген кыргыз жок эсе ата мекенге чыгып келген. Бүгүнкү ушул Кара-Кулжа районундагы Айбашев Терекбай атындагы стадиондо өтүп жаткан муундар аралык улак оюнун ачык деп жарыялаймын. Урматтуу бүгүнкү ушул улак оюнга катышып жаткан командалар жана ушуну көрүп келип отурган жалпы Кара-Кулжалык коноктор, биздин ушул муундар аралык улак оюнубуз, көк бөрү оюнубуз тынч, аман, достукта, биримдикте өтүшүнө тилектешпиз. Өзүңүздөр билгендей, бул оюн кыргыз эли жашап турганда, бул көк бөрү оюну түбөлүккө ошо жашап ойнолуп өтө турган оюндардын бири. Анткени бул кыргыздын каны, жаны дүрбү өтүп, дайыма бийиктиктерге чакырып келген оюн. Ошондуктан ушул оюнду жылдан жылга. Улантып баратабыз. Биздин өзүңүздөр улакта командалар угуп аткансыздар. Бул оюнду Кара-Кулжа районунда өркүндөтүш үчүн быйылкы жылы дагы көптөгөн аракеттерди кылып атабыз. Кечээ эле айыл өкмөттөр, айылдык кеңештин төрагалары жана капитан командаларды чакырып, баарыбыз чогуу отуруп, быйылкы жылы бир ушундай айыл өкмөттөр арасында дагы улак өткөрөлү деп, ошонун каражаттарынан бери чечип, баарын даярдап атабыз. Ушу 30унан башталып, 30-январдан башталып, 14-мартта акимдин кубогу менен жыйынтыктайлы деген чечимге келгенбиз. Сиздерди баарыңыздар ошол оюндарда да өзүңүздөрдү көрсөтүп, жакшы оюндарды көрсөтүп, бул Кара-Кулжада эмес, биз тилек кылып атабыз, область, республикага алып барып ойнотору, биздин ушул жерден Кара-Кулжанын бир өзүнчө командасын тандап алалы деп. Ошондуктан мына жерде турган калыстар сиздердин оюндарды көрүп, ушулардан анан кийинки өтө турган оюндардан чыган оюнчуларды тандап алабыз атайын. Ошон үчүн баарыңыздар, мына оюнчулар, өзүңөрдү көрсөткөнгө аракет кылыңыздар. Анан кийин бүгүнкү оюн ушу тынч аман өтсүн. Муундар аралыкты уюштуруп аткан жалпы уюштуруу тобу, силерге чоң рахмат айтабыз. Ишиңерде ийгилик болсун, ынтымактыкта, достукта, биримдикте өткөрүп алалы. Рахмат баарыңыздарга. Чоң рахмат. Кийинки сөз Ош областы боюнча көк бөрү федерациясынын вице президенти Эшейбаев Айбекте. Ассалому алейкум! Бүгүнкү оюнга келген мына жалпы балбандар, муундар аралык оюн жакшы деңгээлде башталып, сонун маанай менен өтүп атат. Мынакей, көрүп атабыз баягыдан бери. Баягы сын айтмайынча бир нерсени оңоп кетиш сал немерээк болуп калат го эми, сын деле эмес. Мына жерде муундар аралык оюн башынан айтканда республикалык деңгээлде өттү. Федерациянын демилгеси менен ошол нерсе өтүп, акырындан областта, райондордо ушундай жакшынакай оюндар өтүп атат. Федерациянын дагы бир жакшы иштеп чыккан эрежелери менен, мындай жакшы жаңы иштетилген нерселер менен ушу бир жакшы оюн өткөрүп берсеңер, силерге мына жерде райондук муундар аралык оюндун өтүшүнө силерден жардам, ушуларга колдоо көрсөтүп, анан мындай тартип менен, жоого баш ийип, мындай кырсыгы жок жакшы оюн өткөрүп беришиңерге тилектешпиз. Анан кийин мына жерден жалпы муундар аралык муундарды колдогон досторуңар силерди колдоп келип атат. Жалпы досторуңар менен тынч болгула, эрежени сактап дегенде, мына жерде бир эки кемчилдик болду да. 15 минуттадан эки тайм ойногонуңар жакшы эле өзү негизичи. Ар бир тайм бүткөндөн кийин экинчи таймда командалар даяр болуш керек эле, даяр болбой атасыңар. Түз эфирден баардыктары көрүп атышат. Ошто жүрүп мен көрүп келдим да, мисалга жарым саат убактысын алдыңар. Ошодон көрөктү 15 минуттадан эки тайм ойносоңор, өзүңөргө эле жакшы эле. 10 минуттадан эми эле оюн кызып келгенде бүтүп калып атат. Ошондуктан биринчи тайм бүттү, командалар тизилиш керек, баардыгы мыйзам чегинде, жободогудай болуш керек. Баардык Кыргызстан боюнча көрүп атат, эки команда эмне жерге даяр болуш керек. Мына жерде пытырап барып, кайра тегерени учурашып, ар нерсе эле болуп атабыз. Бул азыр видеого түшүп атат, баардык элдер, баардык оюнчулар көргөзүп атат. Ошолорго биз маданияттуулукту көргөзүшүбүз керек, көк бөрүнүн иреттүү өткөнүн, жоболор иштеп атканын, жакшы тартиптерди көргөзүшүбүз керек. Жанагы айткандай эле, кимини менен жакшынакай болуп барып, тегеренип, учурашып, бата менен ошол нерсеге мындан ары, кудай кааласа, аткарабыз. Кудай кааласа, жалпы тынч болгула, ден соолугуңар чың болсун. Мына бийлик тараптан дагы, акимчиликтен колдоп, бир жакшы самалык болуп атат. Ар бир эле жер жерлерде ушинтип колдой бербейт. Бул да бизге бир келген мүмкүнчүлүк. Ушуну колдонуп, ызы чуусу жок, анча мынча нерсеге көз жумуп, анча мынча нерсени өткөрүп, бири бирибизге колдоп, ушул агаларыбыздын колуна кол, бутуна бут болуп, бир жакшы Кара Кулжанын көк бөрүсүн өнүгүп кетишке жакшы салымдарды кошко ар бирибиз милдеттүүбүз. Кудай кааласа, кошолу салымдарды. Анан сиздерге дагы чоң рахмат колдоо көрсөткөнүңүздөргө, уюштуруучу топко рахмат. Сиздерге да ишиңиздерде ийгилик болсун. Ушуларга жардам беришибиз керек. Ийгилик баардыгыңарга. Кийинки сөз уюштуруу тобунун атынан Асылбек инибизге, Муратбеков Асылбек. Ассалому алейкум, урматтуу Кара Кулжалык бир туугандар! Бүгүнкү мына райондо өтүп жаткан муундар аралык мелдешке кош келипсиздер. Баарыңыздарды куттуктайм бүгүнкү спорт күнү менен. Анан мына жерде Айбек айткандай, неме, инилер, мына уюштуруучу тобуна силерден жардам, убакыты келип бериш, убакыты оюнга чыгып бериш. Уюштуруу тобун жүдөтпөгүлө, анан мизин кайтарбагыла. Мына жерде рахмат айтып кое турчу сөздөр мына Жанарбек иниме, Адыл досума, Эрнис, мына ушул улакка федерацияга жардам берип уюштурууга ушулардын салымы зор. Чындыгындачы, силерге рахмат, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Анан райондук администрациянын башчыларына рахмат, сиздерге дагы иштериңиздерге ийгилик. Мына Кара Кулжада аким колдоп, мүмкүнчүлүк келип атат, ушуну колдон чыгарбай пайдаланып калалы, урматтуу бир туугандар. Буга чейин жүргөнбүз чындыгында, аким колдобой атат, аким укпай атат деп. Мына уга турган аким келиптир, колдоп, Кара Кулжанын көк бөрүсүн республиканский деңгээлге чыгарып алалы. Мына жерде милиция кызматкерлерине, жалпы кызмат кылып аткан туугандарга, баарыңыздарга чоң рахмат. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайбыз. Көп күттүрбөй беттешти баштайлы. Туугандар, биз мына ушул суукта силердин көкбөрүнүн өнүгүшү үчүн турабыз. Мына бул жерде баардыгыңар тура түшүнөт деп мен ишенем. Бербейсизби? Жанарбек. Берип туруңуз анан. Ассалому алейкум, урматтуу көкбөрүчүлөр жана көкбөрү сүйүүчүлөр! Ушул жерден. Баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Ушул жерде күчтүүсү жеңсин. Ушул жерде федерация Өмүрбекке да келе албай калды, кудай кааласа, финалга келет. Бизди колдоп, ушу акимчиликке да рахмат. Ийгилик баарыңыздарга! Мына ушул жерден сүйлөйсүңөрбү? Мына жигиттердин кичине сөзү бар экен, бир мүнөт. Ассалому алейкум, жалпы балбандар, аттын туягы жеңил болсун, сиздердин баардык командаларга ийгилик каалайбыз. Ошону менен бирге биздин Кара Кулжа райондук администрация жана уюштуруу тобуна ыраазычылык билдиребиз. Анан айта кете турган нерсе, биздин досубуз Жанарбек жака, бери түшсөң, досум. Кудай кааласа, ушундай оюндарды уюштуруп жүрө бер, досум. Элдин батасын алып, элдин алды болуп, досум. Кара Кулжанын көк бөрүсү өнүгүшүнө чоң салымын кошо бер, досум. Анан кичине подаркабыз бар эле, досум, элдин алдында тапшырып коелу, уруксат этиңиздер, а. Ийгиликтерди каалайм, досум. Өсүп өн, досум. Мындан кийин Кара Кулжа көк бөрүсүн дагы алдыларга чыгарып, өркүндөтө бер, досум. Кол чаптырабызбы, баландар? Чоң рахмат. Ийгилик, досум. Балбандар жеңип кетти. Чоң рахмат. Баардыгыңарга ийгилик каалайбыз. Анан мына Канжар эртең менен айтты го. Убактысы менен, эрежеси менен баштайлы. Омин. Беттештер жакшы өтсүн. Эреже.